Сентябрь айынын алгачкы аптасында мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштеген кызматкерлер жогорулатылган айлык акыларын алышкан. Алардын катарында мамлекеттик кызматты 30 жылдан бери аркалап келе жаткан Абдыллабек Камбаров дагы бар. Ал буга чейин айлык акыларга мындай көрсөткүч менен кошулбаганын айтып берди. Болбогор 17-18 миң акча алат элем. Мына азыр 35тен жогору 45ке чейин алышы мүмкүн. Ал деген сөз биздин иштөөгө болгон жөндөмдүүлүгүбүзгө карата биздин администрацияда ушул проценттик надбавка бар, 50%ке чейин өзгөртүү болуп турат. Ошол кошулса. Атак мына карагылачы, тамак ашыбызга төлөп берип атат. Жол киребизге. Бул деген сөз бир айда 7,5-7 миң сом акча жол транспорт менен тамак ашыбызга төлөнүп атат. Жогорулатылган маянаны тазалык муниципалдык мекемесинин кызматкерлери да алышты. Мында 130га жакын жумушчу эмгектенет. Булардын жумушу оор болгону менен буга чейин маянасы аз болгонун айтышты. 11.700 алчу эле колубузга нак. Мына августтун айлыгы көбөйүп 20.900 сом нак алдык да колубузга. Угуп аттыган алгыча шаштык да. Мына алгандан Кудайга шүгүр 100%дей болуп кошулуптур. Сүйүнүп кубанып калдык. 1 августтан тартып 58 миңден ашык бюджеттик тармактын кызматкерлери жогорулатылган маяны ала баштады. Бул жараян президенттин жарлыгынын негизинде ишке ашырылган. Буга чейин ошо кызматкерлерибизден наразычылыктар көп болчу, жумуштар оор, алган айлыгы аз. Бүгүнкү күндө биринчи эмеден 80%ке көтөрүлүп, 16 миң начислениясы 16 миң болчу, колдоруна 12.800 алышчу мурда. Азыркы күнү 27.200 начисления болуп атат, колдоруна 21.800 алышат. Ошо бүгүнкү күндө айлыктары жакшы болуп калды. Айлык акыны жогорулатуу үчүн республикалык бюджеттен 7 миллиарддан ашык каражат каралган. Мамлекеттик кызматкерлердин орточо айлыгы 2021 жылы 22 миң сомдун тегерегинде болсо, үстүбүздөгү жылы 47 миң сомго чейин өстү. Акылай Карабаева, Аскар Маматсаков, Регион.